Нарын облусунда 77 жылдык тарыхы бар орто медициналык кызматкерлерди даярдоочу жалгыз окуу жай бул Нарын медициналык колледжи. Бул окуу жай бүгүнкү күнгө чейин 30 миңден ашуун ак халатчан орто медициналык кызматкерлерди даярдап келүүдө. Биздин окуу жай сапаттуу медициналык кызматкерлерди даярдоодо болгон күч аракеттерин жумшап келишет. Биздин бүтүрүүчүлөр өлкөбүздүн булуң бурчунда, чет өлкөлөрдө өмүр сакчылыгында эмгектенишүүдө. Окуу жайдын материалдык техникалык базасы заманбап талаптарга ылайык жабдылып, студенттердин сапаттуу билим алуусунда шарт түзөт. Клиникага чейинки бөлмөлөр, тренажердук борбор, электрондук китепкана, окуу залдар окуу процессинде кеңири колдонулат. Биздин окуу жай медицина тармагында эле билим албастан, маданият, спорт тармагында өзгөчө көңүл бурулат. Академиялык мобилдүүлүктүн алкагында алгылыктуу иштер жүргүзүлүүдө. Республикабыздагы медициналык колледждер арасында студенттер менен алмашып окутуу кеңири колдонулууда. Бүтүрүүчүлөрдүн жумуш менен камсыз кылуу максатында Япония жана Германия өлкөлөрү менен келишимдер түзүлгөн. Азыркы учурда беш бүтүрүүчү япон тилин үйрөнүп, май айында Японияга кетүүгө даярдыктар көрүлүп жатат. Урматтуу абитуриент, келечекте компетенттүү кесиптин ээси болууну кааласаңыз, анда Нарын медициналык колледжине келиңиз. Адистиктер боюнча маалымат бере кетсек: медайымдык иш бөлүмү, окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай; акушердик иш бөлүмү, окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай; дарылоо иш бөлүмү, окуу мөөнөтү 3 жыл 6 ай; лабораториялык диагностика бөлүмү, окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай; фармация бөлүмү, окуу мөөнөтү 2 жыл 10 ай.